Бисмиллахи рахмани рахим. Ассаламу алейкум, жамаат, ассаламу алейкум, урматтуу жылкы сүйүүчүлөр! Бүгүн кеңеште, достор, бир жерде кашка баасы жөндүү ушул ат сатууга чыгып атат, достор. Жерде кашканын азыр мүнөздөмөсүн Фархат ака мына жанында турат. Азыр Фархат ака айтсын, аттын канчалык, кандай улактарга, туугандар, канчалык деңгээлде чабылып жүрөт, ошол боюнча бир сурап билип берели. Фархатка ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Ака, жакшысызбы? Жакшы, рахмат. Жерде кашканы сатууга чыгардыңыз, ака? Жерде кашканы сатууга чыгарайын. Баасы жөндүү ат издегендер үчүн экен да бул чыгарылыш, ака, а? Жөндүү ат издегендер үчүн, жаш ат. Жаш ат. Бер, алып келгин. Бир алып келчи, бир тишинен көрүп баштайлы, ака, а? Бул жаш ат дедиңиз, жашы канча? Жаңасы. 4 жаш. 4 жаш. Мына үстү эми сайып атат. Мына алып келсең, мына. Мына үстү эми чыгып атат мына. Эми бөртүп тур, а? Эми чыгып атат мынакей. Алды бар экен. Жагын сайды. Жагын сайыптыр. Былтыр бир эки чабылып аралаган экен. Ат келди бизге дагы мына. Өзгөндүн Куршап деген жеринен. Куршаптан келди бул ат. Бою 1.55. Кандай улакты көргөн, ака, бул? Так улакка чабышкан экен, так улак. Теке улакты көргөн. Аттын пичимине карап алдык биз жактырып. Күлүкпү? Күлүк экен атчы. Күлүкпү? Ат өтө зирек ат. Чатка аяктарынан бир тарттым. Бастыр, секин эле бастыр. Тарбиясы кандай, ака, бул? Тарбиясы сонун. Тарбиясы жакшыбы? Аттын мындай минус жактары барбы, жокпу, ака? Аттын минусу жок. Минусу жок. Аттын минусу жок. Ооздору жумшак. Ооздору жумшак. Эми ооз сал жаш балага оорлук кылышы мүмкүн, бирок Палбанга палбанга зор. норм дең. Бул кыргыз жылкыданбы, ака? Кыргыз жылкы, таза кыргыз жылкы. Таза кыргыз жылкы. Айдачы. Бур тарт. Бур. Бур. Коркпой бур. Палбанга бап экен да, ака, бул ат, а? О. Бур. Аттын мындай ден соолугу, туяк Аттын буттары. жеби, тиши, путтарын бир жакшы тартып кой, Замир. Тартып коелу, ака, а? Чаппас. Бол, чаппа. Бол, чаппайлы кой, чаппайлы кой. Мына күлүктүгүн сен менен чогуу, туугандар, сынап койдук. Аттын эми туяктары таза экендигин бир байкап коюңуздар. Такасы эскирип тур, ака, а? Такасы эскирди. Жооштугучу? Жооштугу жоош эле. Жоош элеби? Ордунан оңго солго бураганда буроосучу? Буроолору жакшы азыр, буроолорунан бир көрсөтүп койсун. Жылоолорун, буроолорун. Ана жылоо буроосун бир көрсөтчү. Оңго солго ордунан эле айландырып. Биягына. Буроолор сонун. Жайында, а? Болду, болду. Болду, болду, болду. Аха. Жерде кашка. Мына, туугандар. По кличкам Месси бул, э. Бул Мессиби, а? Ha, Месси. Месси. Мына, достор. Месси деген ат каналда көптөн бери чыга элек болчу, мына, туугандар. Бүгүнкү чыгарылышта чыкты. Мессинин алам дегенге баасын канча коесуз, ака? Баасы жөндүү эле, баасы 2,5 миң доллар. 2,5 миң доллар. Тайдын пулу дең. Тайдын пулу. Үстүлөрү толобу? Үстү толо. Үстүнө чоң ат мингендей минесиң. Бою ошо 50дүн, 55тин тегерек экен да, а? Ha, 55 чыгат. Жеңил чыгат 55. Жеңил чыга. Бастырчы, басып көрөлүчү. Туягында дефект жок. Жок, путу колу таптаза. Тээп тиштебейт. Жок. Бияка. А. Мына, достор. 2,5 миң доллар экен да, ака. Ооба. Арзан ат издегендер, биздин каналдын көрүүчүлөрү, ушул Мессиге бир баа бериңиздер. Жакшы, эми бул келечеги Алдыда. жаш экен, алдыда да эми, ака. Ушундай теке улактарга жыргап чабыш керек экен атты. Беш бешке үйрөтүп койсо кандай болот? Беш бешке үйрөтсөң, бул ат жеңил ат. Жеңил. Жакшы суутуп туруп, ака. Ат минилип атат азыр, токтой элек. Токтой элекпи? Ат бир 10-15 күндөн бери минилип атат. Болду. Бир кагып койчу мындай. Жылоосун көрүп коелучу. Башын. Болду, укам. Андыктан, туугандар, номерлер. Экранда Месси 2,5 миң долларга бааланды. Сом менен канча болот, онда бир экранга жазып коебуз анда. Болду. Базарыңыз берсин, ака. Болуптур, рахмат.